Шоу бизнестен жылдызду, сүйкүмдү, анандагы жаш таланты урча жигиттерин бири Иса Өмүркулов. Биз азыр Исадан сиз кызыгып, бирок биле албай жүргөн суроолоруңузга жооп алуу максатында отурабыз. Азыр бизге Иса канчалык деңгээлде ачылып сүйлөп берет, аны алдыдагы маектен көрө аласыздар. Саламатсызбы, Иса? Саламатсыздарбы. Мына жакында эле жаңы жыл майрамы болуп өттү. Келген жаңы жыл майрамы менен куттуктайбыз. Чоң рахмат. Өткөн жыл сага кандай ийгиликтерди алып келди? Өткөн жыл эң негизгиси конец светодон өттүк. Быйыл 2012-жыл аябай жакшы жемиштүү жыл болду. Права алгам биринчи жолу мынакей Кыргыз-Орус Славян университети окуп, юридика факультетинде. Быйыл 2012-жылы бизде аскердик, орусча айтканда военная подготовка башталганда. Студенттик күндөр жагат ага. Албетте жагат. Студенттик күндөр. Ошол азыркы убакта сессия учуру, аябай даярданып жатабыз. Кичине окуумдан гастролдор, концерт болуп, корпоративный вечеринкалар, ошол жаңы жылга карата көп концерт болгон, ошондуктан кичине сессиядан эме болуп атат. Кармалатасызбы? Жүрүп кеттим. Өзүңүздүн ошого эле баягы Гүрман кыздарым. Мындай албетте бар, бирок мындай эме бербейт, повод бербейт. Эмне үчүн? Билбейм, может балким уялып же. Менин курсумда албетте ошол курсташтарым, досторум аябай көп, менин чыгармачылыгымды урматтаган. Мен сабакка келип, саат 9:00 келип, саат 1:00-2:00 бүтүп сразу кетем да. Өз бийлерге, танцы, ошол чыгармачылык үстүндө аябай иштейм да. Мындай карасак колум бошобойт, сабак бүтсө эле чыгам да. Бизге берген буга чейинки маегиңизде айткан экенсиз, баягы үйгө чейин издеп келген кыздарыңызды тайнеңе кубалап жүрүп атамчы. Азыр андай кыздар тайнеңиз кубалагандан бери келбей калыптырбы? Акырындан келип атышат. Мынакей жакында эле вот 2012-жылы 25-июнда туулган күнү болгон. Ошондо бүт менин коллега, досторум, агаларым келген. Так, саат 11:00 баштап 4:00 чейин болгон туулган күнүм. Анан мындай эшикке чыксам саат 3:00-2:00 төрттө эч ким эме гүлөтүтпөйт. Анан карасам тиякта 3 кыз турат, тиякта мындай кыздар турат да, калп эле мындай калп эле гүлөтүтүп, бизде парк бар да, фонтандын жанында. Анан келишет, Иса байке менен сүрөткө түшүп же ончуктарды белекке берип. Бирок корушат да тайнемден, аябай. Ошол күйөрмандардын арасынан да жактырып калган учурлар болду эле? Албетте болот. Көп эле мындай сулуу кыздар сүрөткө түшөт, анан кичине кыз чакса ар ким менен мындай танышып кичине статус болуш керек да. А так албетте кээде мындай сулуу кыздар болбосо сүрөткө түшсө болот, албетте болот. Сизде ушундай учур болду эле баягы, ошол бир кызды жактырып калып, анан өзүңүз эми өзүңүз айткандай статусуңузду кармап, бирок ушул менин номеримди сураса экен деген? Болгон, болгон. Так, 2010-жыл болгон ушундай. Албетте той концерттерде, корпоративдерде мындай сулуубуз болсо ичинен ойлойсуз, мен азыр номерди сураса жакшы болот эле деп. Бирок мен ойлойм, азырынчама эрте да, азырынча окуу жана чыгармачылык. Виртуалдык сүйүүлөргө кандай көз караштасыз? Сизде да ушундай болгон? Албетте, ушул фейсбук, баягы агент, баягы одноклассникте отурабыз. Анан ошол жактан дагы аябай мен чыгармачылыгымды урматтаган эмелер, көрмандарым көп. Анан ошол кээ биркилер мындай менин сүрөттөрүмдү фотошоп кылып мындай эптеп эле мен да, анан жакында же мындай өп сүрөттөрүм көп да. Анан экинчиден мындай көрмөн кыздарым фамилиям өзүлөрүнүн фамилиясын Өмүркулов кылышат да көбүнчөсү. Ошол аябай мындай приятный.
Демек, сізге жақында отырмаймыз. Әлбетте, әлбетте. Бізді баяғы, бізді Суперкейджі сайтында өзлерін комментарийлерін қалтырчудаға жай бар. Осыл жақтарда, енегедір сізге дайымайлы Иса өзінің ұлы қыздарын тарта берет. Исаға өзінің ұлы қыздар жаға тоқшы ойт деген сияқты комментарийлер көйлі келіп түшкен. Сізге чын әлі өзіңіздің ұлы қыздар жаға. Бірақ, шыл, кішінекемді ұшындай болғын. Мынакей 2006 жылы Айжекеден клипті көрдіңіз, ошол жақтан да Айжарқын деген сұлу жекем тартылған. Мен баяғы мұшындай таза, орыс жатқында детский сүйі. Анан ұшында еме болып кетті, совпадение бөтелі клиптерінің барында чоң қыздарында. Айжекеде, и ақырқы ырым, қошқанаптен ырым клипті еме комментарийлер оқам. Ошол көбүнчө айткан, мисалы кичинекей болуп чоң кыздарды жакшы көрөт экен деп. Өзүңүздүн жашыңыздагы эле кыздарды жактырып турбайсызбы? Ооба, бирок ар кандай. Жана эле машина келатканда чалган. Башында дейм, бул Алина, Иса барбы? Экинчи бул эме Нуриза, бирок Алина эле чалаткан бир номердин ушу Иса барбы, таанышкым келет. Саат 3-4, 4-4 чала берет жанап, эме тажатып. А бирок, сіз ошол келген каттарды смс-тарда окуйсузбу? Смс-тарда окуйм. Окуй эле өчүп саласызбы? Жок, окуйм албетте. Как-никак көрмөн кыздарымды окуп, жоопту берип. Бирок, эми смс жазса бул тура эле да. Бирок саат 3-4 мындай түнкү уктатканда чалса бул тура эмес да. Бирок чалса дагы жаман чала берсин. Буга чейинки чоң-чоң сынактарга баягы жашыңыз жетпей калып катыша албай жүргөн болчуңуз. Мына жашыңызга жетип калды окшойт. Алдыда чоң-чоң сынактарга катышып, ошол Кыргызстандын атын алыска танытайын деген ниеттериңиз барбы? Дагы бир жыл алды. Мен дагы эле 17 жаштамын. Кудай буйруса албетте 18 жашка толуп чет эл көгөргө барып, Кыргызстандын намысын коргоп мындай юрмага барам деген ойдомун да. Ушундай мен бирса бизде Азия видение болсо ушундай барып аракет кылам да. Парижге барам деп аттаныптыңар эле бул сапар кандай болду? Парижге тилек каршы тияктан да мен эсимде жок, бирдемке болуп эме болуп кеттим да. Тиякта концерт отмена болуп калган да. Буюрса эми барабыз да Париж. Буга чейинки канча мамлекетке чыктыңыз эле чет мамлекетке? Буюрса Москва, Токио, Лас-Вегас, Казахстан, Болетте. Он 8-9 мамлекет болгон. Жастан Бебарды аябай окшош турат, анан Иса ошону туура айт деген сөздөрдү айтылып жүрүп да, сиз буга кандай карайт элеңиз? Биринчиден биз мындай жөн эле жашыбыз эмебиз да. Тең анан албетте жасым бир мага абдан жагат. Мынакей 3 жыл мурун мен да прическам ушундай болчу, мындай чачым узун. Анан менин кумирим деп айтса болот жасым бирди. Демек сиз деле ошонун деңгээлине жетиш үчүн аракет кылып атасыз. Кудай буйруса. Сизди көп байкайбыз, чыгармачылыкта болобу, балким жеке жашооңузда деле мындай көбүнчө өзүңүздөн улуу байкелериңиз менен достошуп, же болбосо ошолордун айланасында жүрөсүз да. Айтайын дегеним, өзүңүз менен тең адамдар менен анча тил табыша албайсызбы же кандай? Эми мындай карасак, мен мектепти 92-лер менен бүткөм да. Ошондуктан уже менин досторум 20-21 жаштарда. Анан мисалы мен мектепти 15 жашында бүткөм. Мисалы менин азыр тең туштарым 11-чи класста окуйт болуш керек. Эми албетте бар кичине болсо, бирок бүт баары мындай улуураак да. Билем, просто мындай шоу бизнести аябай мындай морально аябай бат өсөт экенсиң да. Сиз мына ошол чыгармачылыкка абдан эрте аралаштыңыз да, анан эрте аралаштыңыз, бирок 9 жашыңыздан. 9 жашыңыздан э. Анан келечекте ушул сахнаны дагы канча жылга чейин багындырсам деген ниетиңиз бар? Эми буйруган албетте биринчиден, бирок азыркы ошол юрфакта окуганым может балким 30 жашында, 40 жашында мындай несимпатичный болуп мындай өсүп, пузом өсүп
юрист болуп иштейм деген оюм бар да, ниетим. Анан буйруган, балким осы чашка чейин, 40 чашка, балким бейк байкеде, сыймык байкелерде жарда берем да. Спорттун кайсы түрүнө кызыгасыз? Кандай көңүл күйдөсүз? Спорттун так, 10 жашымдан 13 жашым 13 жашка чейин дзюдо баргам, ушу башкам. Анан бутум эме травма болуп, спортту уже кичинемде легкий спорт карак, футбол. Футбол аябай жактырам. Концерт болсо же эме болсо биринчи футбол да мики. Мындай хобби сыякты да. Түнкү клубтарга барганды кызыгасызбы? Түнкү клуб аябай мындай да мики честно мындай. Аябай выступлениялар көп, корпоративдер мындай. Эми албетте мынакей жаңы жылда байкем менен барган, мечекелер менен барабыз түнкү клуб. Мындай мен бир саат отуруп кетип калам да. Балким караокелерге барамын. Мындай достор менен байкелер менен ырдап караоке барабыз. Бирок клуб меники эмес. 2013 жылга кандай пландарды пландап атасыз? Эми биринчиден жаңы ыр жазыргам. Таза сүйүү деген ыр. Обону Милан Абдыраевдики, Сезон Куялбек Бакендики. Кудай буйрса ошол ырда аябай мындай илхом менен жаздык. Кудай буйрса ошол ырда жакшы чыгат да. Клип тартып, албетте биринчиден силерге беребиз. Анда сиздин алдыга койгон пландарыңыз ишке ашсын деле дагы. Чоң рахмат. Куруп берген маегиңизге чоң рахмат. Чоң рахмат силердин дагы жалпы жамаатына ийгилик каалайм. Кыргызстанды жаңы жыл менен чын жүрөктөн куттуктайм. Мына жогоруда айткандай, сиздер кызыгып жүргөн суроолорго биз жооп ала алдык деген ойдобуз. Иса болушунча ачылып бере алды окшойт. Аракет кылам. Сизге чоң рахмат. Чоң рахмат.